Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Тотомидин Жолдошев менен кызыктуу маекти сунуштайбыз. Жүрөк жаш, дагы деле ойногум келет дейт ырчы мырза. Жылдыздуу диктор Светлана Акматалиева менен баарлаштык. Эфирге эмес, таштанды төгөгө да боёнуп чыгам дейт ал. Жаш акын төкмө Аккыз Абазбекованы тааныштырабыз. Айтышта ийгилик жаратаарыма ишенем дейт ал. Актер, алып баруучу Самат Эркинбеков балдардын суроолоруна жооп берет. Окуучу кезде бир кызга кат жазганымды апам билип калганда аябай ыйлагам дейт ал. Түркияда модель болуп иштеген кыргыз кызы Назгүл Аттыкурованын маеги. Ата энемди сыйлап, ич кийимчен подиумга чыкпайм дейт сулуу. Боорду май баспаш үчүн эмне кылуу керек? Жаңы санда боор оорусу, аны айыктыруу жолдору тууралуу айтып беребиз. Ырчы Айбек Саралаев өзүнүн ак өргөсү менен тааныштырат. Бул үйдү 10 жылдан бери бүтүрө албай келебиз дейт ал. Гезитти ысык кезинде окуп, ырахат алыңыз.